Көлдүн жээгинен мына кум, мощный жерден сатууга участок чыкты, достор. Мына бул жанында эле ошондой пансионаттар бар. Бул жерде Карвен, ошондой эле Алтын Кум деген, Алма жаңы салынып аткан. Ушул көрүнүп турган жерде, ушу үйдүн жанында участок сатууга чыкты. Үйдүн жанынан бир 200 метр аралыкта жайгашкан 5 сотук жери, кызыл китеби, документтери таза, оформление га даяр, достор. Негизи участоктор бул жерде 30 миңден өйдө экен, бирок срочно болгондуктан 25 миң доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору болот. Көлгө түшсөң, жанында бул жерге гостиница кылып иштетсеңиздер деле болот же болбосо үй бүлө менен эс алыш үчүн алып койсоңуздар деле болот. Эң жакшы инвестиция бул кыймылсыз мүлк. Кыймылсыз мүлктү туура жана жакшы жерден, документтери таза жерден ала турган болсоңуздар, эң туура чечимдердин бири болот. Сатылып аткан участокко баруу үчүн, достор, мына бул жерде Чоң Сарой. Чоң Саройдун башталышынан эле камерадан өткөндөн сол тарапты көздөй бурулсаңыздар, көл жээк жакта жайгашкан. Ар жагында мечит, мектеп, бала бакчалар ушул жанында жайгашкан, достор. Эми мына көлдүн жээгинен участок издеп жүргөндөр үчүн дагы бир мүмкүнчүлүк, достор. Өзүңүздөр көрүп тургандай, мына туура формада 20га 25 болгон размерде, достор, сатууга участок чыкты. Мына көл, мына 150-200 метр аралыкта жайгашкан. Мына акырын басып барсаң, 100 метр аралыкта. Ошондой эле жанында, мына көрүңүздөр, коттедждер, тегерек четтеринин баары, электричество, ошондой эле суу бар. Мына бул жерде азыркы учурда мына ушундай коттедж кылып салсаңыздар болот, эс алуучу жайлар. Бул жерден күн сайын мондайдан бешөө койсоңуздар эле, бирөө 5000ден арендага берилет экен, күн сайын 20 миң сомдон кирешеси бар. Байланыш номери 502 14 34 84 номерлерине байланыша бересиңиздер. Базар жок Элдияр Доллар каналдарына катталып, көлдүн жээгинен участок издеп жүргөн туугандар менен, дос менен бөлүшүп кеткенди унутпаңыздар. Бир адамдын ийгилик, жакшылыгына себепкер болуңуздар. Биздин каналга сөзсүз түрдө катталсаңыздар, ар дайым жакшы жана чоң мүмкүнчүлүктөрдүн ээси болосуңар. Ассаламу алейкум, биз кызматтабыз.